Юсайттын бирге окуйбуз долбоору өрөөнүбүздө мектеп окуучуларынын окууга болгон кызыкчылыгын арттыруу максатында түрдүү программаларды дайындап келет. Жалпысынан Талас облусу боюнча 77 мектеп аталган долбоорго камтылып, бир нече мугалимдер атайын окуулардан өтүп, бүгүнкү күнү бирге окуйбуз долбоору менен биргеликте окуучуларга билим берип келет. Алсак, кече Талас районуна караштуу Карасуу айыл аймагындагы Аманбек Карыпкулов атындагы орто мектебинде Билимдүү үй бүлө мамлекеттин келечеги аттуу темадагы семинар болуп өттү. Аталган семинарга окуучулардын ата-энелери, ардагер мугалимдер, айылдык кеңештин жергиликтүү депутаттары жана Юсайттын бирге окуйбуз долбоорунун кызматкерлери катышты. Негизинен Юсайт бирге окуйбуз долбоорунун негизги максаты окуучулардын окуп көнүмдөрүн жакшыртуу да жана ата-энелерди мектепке тартуу. Бүгүнкү күндө мына көрүп турасыздар, аябай жакшы иш-чара өтүлүп атат. Бул иш-чаранын негизги багыты ата-эне менен мектептин ортосунда тыгыз байланышта болуу. Мына азыр бүгүнкү күндө жер жерлерде ресурстук жумуш топтору түзүлгөн. Ресурстук жумуш топтун иштери алдыга жылып жатканы көрүнүп турат. Мына азыр баардыгыбыз күбө болуп турабыз мектепке, мектептин китепканасына ата-энелер тарабынан, айыл өкмөт тарабынан ар кандай жомок китептерди алып келип, ошо балдардын билимин чыңдоо үчүн, келечек үчүн аракет кылып жатканы көрүнүп турат. Өтүлүп жаткан семинар 2-апрель бүткүл дүйнөлүк балдардын китеп күнү жана 23-апрель бүткүл дүйнөлүк китеп күнүнүн алкагында өткөрүлүүдө. Бул семинардын өзгөчөлүгү мугалимдер эмес, ата-энелерден турган топ 2-класстан 4-класска чейинки окуучуларга сабак өтүштү. Анда 5 компоненттин негизинде сабактар өтүлдү. Алсак, окуучулар 5 тайпага бөлүнүшүп, алфавитти билүү, окуучулардын сөз байлыгы, көркөм жана шар окуу, аны менен катар окуп түшүндүрүү жана башка темадагы сабактар ата-энелер тарабынан өтүлдү. Эми балдар карап, адам акылдуу экен, ойчуу экен, адам эмне кылат эми? Бүгүн биздин мектепте бирге окуйбуз долбоорунун алкагында бүткүл дүйнөлүк китеп күнүнө карата иш чара жүрүп атат. Бул иш чара ата-энелер менен балдардын жана мугалимдердин ортосунда болмокчу. Биз буга аябай аракеттенип, бир жылдан бери бирге окуйбуз долбоорун окуп келатабыз. Бизге бунун көп пайдасы аябай эле тийип атат. Анткени балдарыбыз азыркы заманда компьютерге, телефонго кызыгып атпайбы? Ошолорду аз да болсо проблемаларды чечип атабыз. Китепке кызыктыруу сүйүүнү үйрөтүп атабыз. Үйдө балдар менен кичине тыгыз байланышта, мугалимдер менен тыгыз байланышта болуп атабыз. Учурда жаштардын, окуучулардын басымдуу бөлүгү китепканага барып, китеп окууга эмес, замандын агымына ылайык интернет булактарындагы ар тараптуу сайттарга кирип, өздөрүнө керектүү материалдарды издешет. Мында окуучулар интернетке азыраак убакыт бөлүп, көбүрөөк убактыңарды китеп окууга, аны менен катар китепти да жакшы колдоно билгиле деген сөздөрүн айтышып, аны менен бирге китеп жөнүндөгү ырларды ырдап беришти. Жакшы китеп окусаң, көп нерсени билесиң, каарман менен бирге күсө кошо күлөсүң. Болуп өткөн семинарга ата-энелер, чакырылган коноктор жана окуучулар активдүү катышып, кызыктар болгон суроолорун беришип, ачык сабак өз максатына жетип, кызыктуу өтүлгөнүн белгилешти. Мындан тышкары, семинарга катышкан катышуучулар тарабынан мектептин китепканасына деп ар түрдүү багыттагы китептер белеке берилди. Ал эми Юсайттын бирге окуйбуз долбоору жогоруда белгилегендей, облусубуздагы 77 мектептин баарына өздөрүнүн ар түрдүү багыттагы программаларынын негизинде сабактарды өтүшөрүн белгилеп түштү. Айгерим Дүйшөбаева, Адилет Бакиров, Талас району.